Его соперник в красном углу, представляющий Джонатану Азиметалы. Демек, 61 килограммга чейинки салмактагы кармаштар. Азиреталы Жумабек уулу ушул көк, кызыл бурчтан чыккан спортчу. Ал 19 жашта, боюнун узундугу 165 сантиметр. Буга чейин ушул эрежесиз эр уруш боюнча Кыргызстандын чемпиону атыккан, профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп, жеңишке жеткен Азиретулла Жумабек уулу эми өзүнүн ушул экинчи аракетин көрүү үчүн чыгат. Анын каршылашы Дастанбек Кедиев. Ал мына ушул бул беттешке салмагы ашыкча болуп келгени үчүн ушул бир упай ага кемитилди жана мынтип Азиретулла Жумабек уулу өз аракетин көрүүдө ишенимдүү болгусу келет. Демек, Дастанбек Кедиев кандай каршылыкты көрсөтөт, байкайбыз. Дастанбек Кедиев өзүнүн аракеттерин көрүүдө сөзсүз түрдө катачылыктарга жол бербеши керек жана калыс бул жерде мына ушул спортчулардын колдорун тордон дагы чыгарып коюуну көздөгөн байкоодобуз. Азиретулла Жумабек уулу кубаттуу соккуларды жолдойт. Айтор, оң капталдан, сол капталдан, баардык тараптан соккулар бар жана Дастанбек Кедиев бул иретте эми көксөгөнүнө жете алган жок. Ал эми Азиретулла Жумабек уулу чыкты ошол жеңишке, мына ушул абдан бир кооз дагы жетти десек болот. Его соперник в красном углу, представляющий Джонатану Азиметалы. Демек, 61 килограммга чейинки салмактагы кармаштар. Азиреталы Жумабек уулу ушул көк.